إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Biz құлық мінез туралы тема өткенбіз 3 жұма қатар. Бүгінгі өте тұрған темамыз илимден зарылчылығы. Ушул туралы баяндарды, аяттарды айтып бергенге аракет жасайбыз. Кудайым буйруса. Азыр бисмиллахир-рахманир-рахим. Ушул илимге жол табыла турган нерселерден алыс болуп, тиричиликти кылуу менен биргеликте, тиричилик иш-чараларыбызды аткаруу менен биргеликте илимди да алсак болот, тиричилигибизди жасасак болот. Азыр кыргызча диний китептерди толтура чыгып калды. Сөзсүз түрдө муфтияттын мөөрү басылган же текшерүү номуру коюлган муфтият атынан. Ошондой тастыкталган китептерди гана окуу керек. Мал байлыкты, тиричиликти ордуна коюп алып, анан илимге секин жыла берсек, Кудай буйруса, эки дүйнө кор болбойбуз. Эгерде байлыкты, тиричиликти шылтоолоп, илим жаатын, ибадат жаатын калтырып кое турган болсок, бул катуу айтылып калыптыр, эки жүздүүлөрдүн катарына кирип калабыз деп. Эртең кеч болуп калат экен, жашыбыз 90 барып калышы мүмкүн, же 50 жаштан, же 30 жаштан арганда экен. Ажалыбыз келип калса, атаң көрү бир аз да болсун кичине өмүр берсе, мен ушу соопчулук иштерди, китеп окууну, соопчулук амалдарды, зикирлердин баарын жасайт элем. Кудай деп жалынып жүрүшүбүз мүмкүн экен. Эгерде ажалыбыздын келерин сезип, туюп, билип калсак. Ошого Алла Таала Куранда мындай дейт: Бисмиллахир-рахманир-рахим. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. 3 ayat окулуп атат. Ар бир аяттагы айтылган эрежелерге көңүл бурсак, бизге сабак жана бактылуулук жолуна багыт берет. Бул жерде жалпы элди айткан жок. Ким мен кала ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах. Кимде ким келмени келтирсе, Кудай Тааламдын буйругуна моюн сунган болсо, ыйман келтирген болсо, ошол пенделерине кайрылып атат. О ыйман келтирген пенделерим, силерди байлыгыңар жана бала чакаңар. Мунун мааниси байлык, тиричилик кылам деп отуруп, намаздарыңар, ибадаттарыңар калып кетпесин. Жана ошондой эле бала чака багам деп, бала чакаңарды карайм деп, ибадаттан да калып кетпегиле. Бул шылтоо экен жөн эле. Намазды да, ибадатты бир пас аткара койсо болот. Мисалы Ханафи мазхабында уруксат. Айталы бир өкмөттүн ишинде иштейсиз, же бир фирмада иштейсиз, бир чоң мекемеде иштейсиз. Убакыт тар. Бир эшикке чыгып эле бир 5 мүнөт ичинде кайра келип калышыңыз керек. Шарт дарат ала калыш керек дагы. Жок дегенде. Муну адат кылып албаш керек, бирок ошондо абал ошондой болсо. Фарз намазда Ханафи мазхабында ушундай. Мухтасарда деле жазылган бул. Башка китептерде да бар. Орта Азия билесиздер, Мухтасарул Укаяга көп не кылганбыз, бекем жабышканбыз. Шарул Укая, Хидаялар да бар, башка китептерде бар. Бадай Санайлар, Раттул Мухтар китептеринде. Ханафи мазхабы боюнча алгачкы биринчи рекетке Фатиха зам сүрө окулат. Экинчи рекетке дагы Фатиха зам сүрө окулат. Ат-Тахиятты окуйсуз. Мисалы асырда айтып атабыз, же пешимде. Анан 3-чү рекетке турасыз го, Аллаху акбар деп. Турганда 3 тасбих өлөм туруп, же 3 тасбихни айтып,
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahu akbar, rükûga kete bersеңiz bolot. Анан сеждеге барасыз, эки жолу карайып 4 рекетке турасыз. Дагы 3 тасбih көлөмчө. Жолсо айтпай деле, ошону көлөмчө туруп болсун чукпай. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Аллаху акбар, рükûга кете бересиз. Ая сонун бекен. Муну оюздан таап алган жокпуз. Али радияллаху анху, Ибн Аббас радияллаху анхулар, Ибн Масуд радияллаху анхулар. Ушулар эмне кылган? 3-чү жана 4-чү рекетке тасбihni айтып коюп эле рükûга кете берген дейт. Далил биякта. Анткени фарз намаздар негизи 2 рекеттен гана фарз болгон. Кийинки рекеттер шүгүр иретинде пайгамбар Мухаммад алейхиссалам тараптан эмне болуп калды? Кошулуп калган. Түбү намаз 2 рекет өзү. Ошон үчүн байкайсыздарбы? 2 рекет хажат намаз окуй коюйн, 2 рекет мындай намаз окуй коюн деп бүтө 2 рекеттен кетет негизи. Болгону эмне болуп тур? Демек, ошо 3-чү жана 4-чү рекет. Бул фарздарда гана. Ана сүннөттөрдөн гана тапарат жүрбөңүздөр. Сүннөт важиптерге кошуш керек. Ар бир рекетине замсыроо кошулат. Бир гана фарзда бул. Болду? Мына далил. Ошо учурда кетесиз, 2 мүнөт, 3 мүнөттө окуп бүтөсүз, сыр бербей, акырын кирип келесиз. Жумушуңузга кире бересиз. Тигилер наратта жүргөндө баягы урсат болот да баягы 5 мүнөт же 10 мүнөт эс алып алалы дегенде. Эс алып алганда шат фарз окуп, шат кирип кетесиз. Ишиңизди кыла бересиз. Аякка барып отуруп алып, анан мен тасбихимди чалышым керек, анан 10 мүнөт дуа кылышым керек деп отура берсеңиз, үйүңүзгө барып беймарал 20 мүнөттө дуа кыла бериңиз, 2 саатта окуй бериңиз деп коюшу мүмкүн. Өзүңүз айтасыз, чет өлкөлөрдө ар кайсы алыс жерлерде жүрөбүз. Тиричилик бул кыйын нерсе. Мындай жылуу килемдин үстүндө отуруп, жылуу шартта отуруп алгандар айта берет алар. Жок, аткарыш керек аягына чейин деп көзүм башкача акыр айтып алыпчы. Монтол, таксыр ал такыбалыкка жатпай калат да депчи. Айта берет алар. Анткени үйүндө шарты бар аныкы. Жылуу отурат. Бала чакасы мектеп кийимин таап берсе, оокатына жетпей, оокатын таап да кийимине жетпей калган, үй бүлөлөр гана түшүнөт муну. Россиялап, биягы Европалап кыдырып иштегендер түшүнөт муну. Бул жаман муктаж. Ошон үчүн пайгамбар суранып атат да. Аллаху минни аузу бика минал факри вал куфр. О жараткан Алла мени капырчылыктан жана жакырчылыктан сакта деп экөөнү бир айтып атат. Көрсө жакырчылык капырчылыкка апарып коюшу мүмкүн экен кээде. Ушу ибадат дейбиш мүмкүн экен да. Кудай сактасын. Ошон үчүн жан дүйнө жакырчылыгынан, чөнтөк жакырчылыгынан да Кудай Таалам өзү сактаган болсун. Эң негизги байлык кайсы? Ден соолук, ыйман, акыл, илим, байлыктар булар биринчи орунда турат. Мына وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Эгерде ким байлыктын себебинен шылтоолоп тиричиликти, бала чаканы шылтоолоп, негизги ибадаттарды, 5 мал намаздарын жана зекет бере турган амалдарын баарын токтотуп аткарбай кое турган болсо, ушулардан өткөн коромжуга учураткан адам болбойт деп. Ушулардын баары эмне болот? Коромжуга, эки дүйнө коромжуга учураган адам болот. Мына ар бир эркек, ар бир үйдүн кожоюну болгон ата өзүнө өзү суроо бериш керек экен. Ошондо убакыт келди. Ушуга көңүл буруңуздар. Ар бир эркек, ата өзүнө өзү суроо бериш керек. Мусулман баласы негизи жаман жакшыны бирдей ойлой жүрүш керек. Жакшылык болсо эмне кылам? Шүгүр келтирем, сооп алам. Жамандык болуп, кыйынчылык болуп калса сабыр кылам, анда да сооп алам. Деген менен мындайча айтканда бүгүнкү күндүн терминин айтканда стратег болуш керек. Мусулман деген ушунчалык акылдуу, кыраакы, сезимтал, адамдын көңүлүн ойлой билген. Кебетеси неме? Көңүлүм, жүрөгү кандай согуп атат. Ошого чейин мындай көңүл буруш керек экен. Мени жаман көрүп согуп атабы, жакшы көрүп согуп атабы, аны билбейбиз. Бирок көз карашынан билинет да. Ушу көңүлүн оорутуп койгон жокмунбу? Деп мындай көңүл буруп. Ушунчалык. Ошон үчүн сахабалардын баары эмне деген? Ар бир сахаба ушинткен. Пайгамбар мен менен жакшыраак болсо керек калганына караганда деп. Ар бир сахаба ошентип ойлош керек. Пайгамбар мен менен жакшы болуш керек деп. Анткени ар бир сахабага көңүл буруп жетишкен экен. А биз биртке өзүнүн жамаат ичинде көңүл бура албай калып атпайбызбы? Же бир мансапка барганда тааныбай калабыз, колду мынтип учурашып. Байкайсыздарбы, ушинтип учурашып калат. Колу мынтпейт, мынтип катып калат мынтип. Анан мындайдан береби кандай? Аялдарча бергендер бар. Мынтип коюп жүрөбүз. Анын колун сиз кармап, мен мынтип учурашышыңыз керек экен. Учурашын ары эркекче. Ассаламу алейкум. Карма мындай. Жакшынакай. Учураша албайсың, учурашпай эле кой, мен колум ооруп атат эле. Шал болоюн деп калдым эле деп. Учурашпай эле койсуң да. Жакшынакай учурашыш керек. Ассаламу алейкум. Мындай кармап. Анан эми учурашыш керек, мынтиш керек деп туруп анан алсыз карыялардын колун пычырата кармай берген болбойт алдан.
алдағы тура емес. Мындай жакшылап учурашты да, көңүлүңүздү берип. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Адамды эмне болот? Кол ажыраганча күнөөлөр төгүлөт деген хадистер бар. Манакей. Демек, мусулман деген ушундай кыракы, сезимтал болот. Ар бирин эмне кылат? Баам, парасат жүгүрүп, ой жүгүртө билиш керек. Мына сиз суроо бериңиз. Жана айттык биз, суроо бериш керек. Кантип бересиз? Жаман жакшыны ойлой жүрүш керек деп атпайбызбы? Эч ким толук кепилдик бере албайт. Мен аксакалдардай болуп 5 мал намаз окуп жүрүп эле. Өлүм периштеси мага бир күн мурун мага кабар берет. Мен эртең сага келем. Даярданып тур. Келмеңди келтирип, жуунуп, тазаланып тур. Мен сени жаныңды алып кетем деп айтат да, эч кимиз кепилдик бере албайбыз да. Бирөө намаз окуп атып кетет, бирөө басып кетип атып кетет, бирөө ибадатын жасап атып кетет. Ар кандай экен да. Кээ бир адамдар болот экен. Эми ошол кетип калса жакшы. Баа кыргыздар айткандай, бизде эмне деп айтып коет аксакалдар? Айнанай Кудайым, ушу бала чакамдын алдына кетейин, анан ушу байбичемдин алдына кетейин, аны да кошо кетет, байбичесин дагы. Анан эмне дейт? Ушул жүгүрүп жүрүп мүдүртүп алып кетсе экен. Мен жүгүрүп жүргөндө эле Кудай Таала мүдүртүп алып койсо экен, шарт эле кетип калсам экен дейт. Эми ошондо болсо кана, андай да болбой калат экен да. Кээ бир адамдар бар, 1 жыл жатып калат. Кээ бир адамдар бар, 5 жыл жатып калат. Кээ бир адамдар бар, 10 жыл төшөктө жатат. Жеген ичкени да ошол жерде, импорту да ошол жерде, экспорту да ошол жерде. Өкөтөң ошол жерде. Азыр эми илим жетишип калды. Жанында кровать, шкафтан мебель жасагандарга жасатып койсо болот экен эми. Ажатканасын жасап, мында тартып койсо ачылып калат, сууну агызып жиберсе кетет да. Кайра жаап койсо эмне болот? Жабылып калат. Ошондой болуп жасап койсо болот экен. Эми анын бетин арыгысын, бирок ошо шарт түшүш керек экен да, биякта биз 50 миң, 100 миң сомдук машинаны минип алып жыргап жүрө бербешибиз керек экен. Эмне кылыш керек? Биякта кокус аталарыбыз, энелерибиз ошентип жатып кала турган болсо, жатпай эле койсун. Бирок болуп калат экен да. Ошонун мебелин жанагындай жасап, эмне кылыш керек экен? Жанагындай растап коюш керек экен. Үйдө кичи баласы бар. Ошол карайт деп бөлүп койгондор бар. Андай эмес. Ар бир төрөлгөн бала милдеттүү да. Эми караңыз. Ошентип кимде ким төшөккө жатып кала турган болсо, сизди жумушун, байлык сайлыгын, тияк баягын жыйыштырып туруп, карап кете ала турган бала тарбиялап өстүрө алдыңызбы, же өстүрө алган жоксузбу? Ошону балдарыңызга бир тиктеп коюңуз, мындай карап. Деп ар балаңызды тиктеңиз. Даңгөр мен төшөккө жатып калсам, ушу балам карайбы, карабайбы? Же аялдын тилине кирип алып кетип калабы? Бирдемкени шылтып болот. Занятой киши болуп калат го таңгөр ошолукта. Мен шашылыш элем, чогулуш бар эле, тиякта шефтер чыкырып атат. Бириси эле тиякта товарын бөлүп атат дейт. Бири бирдекени бөлүп атат дейт. Шылтоо табылат. Качат дагы. Балким сиз бул мага күйүмү деле жок деп аткан ишкер бизнесмен балаңыз карап, үйдө кой багып аткан балаңыз карабай коюшу мүмкүн сизде. Аны бөлүнгө болбойт да. Мен койчу балам карайт, анан уйчу балам карайт, анан бизнесмен балам карабайт. Болбойт. Ошол үчүн аракет кылыш керек экен атачы. Ар бир баланы ыймандуу кылып тарбиялаганга. Тапкан дүниеңиз дагы, мансабыңыз дагы, байлыгыңыз дагы, илимиңиз дагы керек болсо, бүт баары эмне болот? Ойрон болот. Эгерде аркаңыздан ыймандуу бир бычакка саптуу, жакшы күйүмдүү бала калтыра албасаңыз. Эми такыр бала берилбесе, анда Кудайдан эми ал башка маселе. Балдарыңыз бар. Бүт баары керек болсо 5 мал намаз окушу мүмкүн. Тахажжудун кошуп окушу мүмкүн. Бирок иш жүзүнө келгенде карай албай калышы мүмкүн. Ата мен ишим бар эле, мындайым бар эле деп кетип калышы мүмкүн. Ошон үчүн ар бир эркек эмне кылышыбыз керек экен? Ата, мындайча айтканда. Балдарыбызга ыйманды үйрөтөлү. Ыйман мына жерде отурсун. Мене болсо ошо болсун, атамды кароо менин парзым бул. Эч качан мен байлык, дүйнө мен атамды ылдый койбойм. Ата-энем дайыма өйдө турат деген сезимге келиш керек. Ошону дагы акыл менен. Эгерде мына жакка билим кирбесе, келесе болот экен. Кайсы индиялык билбейм, каяк экен билбейм. Бир интернетте жүрөт. Апасынын бутун жууп, бутун жууп, ичип атат, ичип бетин жууп атат. Бул нажас да, хукми нажас. Дарат алдырып туруп ичип атат. Шариатта кол нажас эки түр болот. Оригиналдуу чыныгы нажас, хакыйкый деп болот. Чыныгы нажас. Булганыч деген сөз кыргызчасы. Чыныгы булганыч. Анан өкүм жагынан маанавий деп болот, өтмө маанидеги булганыч. Мисалы, дарат алганда колдонулган сууга кайра дагы дарат алса болобу болбойбу? Бир таштекке чарага чогултуп алып, чакага.
Болбойт да. Бүт колдонду бүт кетти алып алып бар. Аны төгүш керек же даракка төгүп койсо болот. Дарак иче берсин, ага боло берет. Ал намаз окуйт да. Ага жарай берет. Ана ошондуктан биз ага албайбыз. Хидаяда келет. Хадистердин негизинде пайгамбар хадиси бар. Кимде ким кол даратты алса, мына даватчы туугандар аябай жакшы билесиздер, э? Дайыма фазаил амалда башкаларда дарат өтүп атпайсыздарбы? Окуп атасыздар күндө мына. 5 малда хадистер окулганда окулуп атпайбы? Айтылып атат. Туура да ошол. Мына колду дарат алганда акыркы тамчысы менен майда күнөөлөрдүн баары ошо менен кошо тамчып түшөт деген хадистер бар. Кир мындайча айтканда, кир. Ана сиз ошо кирди соптоп алып элестетиңиз, бетиңизди жууп атасыз. Акылга салганда туура эле кылып атасыз. Апаңызды жакшы көрүп ошентип атасыз. Бирок сиз шариатты бузуп атпайсызбы? Плас жаман нерсени. Ошенткен аталар эртең аялын да кыйнайт. Мен апамды ушинтип карайсың, ушинтишиң керек деши да мүмкүн да. Балдарын да кыйнаш мүмкүн, сен мени ошентесиң деп. Өзүң достойный, нормальный ата болбосоң, татыктуу ата болбосоң, кайтып балаңа колуңду өптүрөсүң. Эро колуңду өт, колун өпкөндөр бар. Жакшы көрүпчү. Бирок сиз ошо колуңузду өптүргөнгө татыктуу ата боло алдыңыз, боло алган жоксузбу? Кээ ошондо болуп атпайбы? Мыкты эне алыш керек, жакшы ат коюш керек, ана илим, билим, кесип, ыйманды бериш керек. 3 милдетти аткарсаңыз, анан татыктуу ата болосуз. Ана 3 милдетти аткара албай, өзүңүздүн табитиңизге жараша, муну көзүмө жактайын анайын, ушул эле сулуу экен, мындай сулуу жок экен деп алып алдыңыз. Ал бир туугандын баарын башын бириктирбеген, сиз келсеңиз, туугандар, досторуңуз келсе, аларга чайды бербеген, намаз эмес, башкасы менен иши жок, бирок сизге жагат. Анан бүжүрөгөн, мажырөгөн, былжырбай, жатып ичер майтаман балдарды төрөп берип койгон сизге. Бүттү, мардыгерсиз деп коет, пасарат тилине айтканда. Өмүр бою балдарыңыз үйлөнүп калса деле эмне кылып жүрөсүз? Аны небереңизди багам деп жүрөсүз, талалап. Ушу туурабы? Туура эмес да. Баланы чоңойтуп үйлөп жайлагандан кетириш керек, бала өзүнүн оокатын өзү кылсын. Атанын милдети болду, бүттү. Илим, билим, кесип, ыйман, жакшы ат койсо, анан балдары оозун толтуруп айта турган мыкты эне алып берип койсо болду. Ошо менен кутулат. Эми ушинтет экенбиз. Алла Таала Кур'анда айтып атат. Ва анфиqu мимма разaqnakum min qabl. Биз сага мурун, силерге ажал келбестен мурун биз берген байлыкты деген жок. Биз берген байлыктан бир бөлүгүн зекет катары бербейсиңби пендем дейт Кудай Таала. Демек 1 миллион сомуңуз болсо 10го бөлөсүз, 100 миң, 100 миңди кайра 4кө бөлөсүз, 25 миң сом бересиз. Ал дагы эмне? Үй салам деген акчаңыз эмес, байлык деп эсептеп койгон акчаңыз болсо. Ана бир фундамент алдыңыз, ана 1,5 миллион сомго там салам деп акча чогулттуңуз, ага зекет бербейсиз. Бул жерде байлык деп эсептеп койгон акчаңызга. Же болбосо соода кылып аткан акчаңыз болсо, ошондон анан зекет бересиз. Шариат ушунчалык адилеттүү караган. Ошентип, ошол байлыгыңыздын бүгүнкү тил менен айтканда 100дөн 2,5% гана бересиз. Кимге бересиз? Жатындаш бир туугандан баштайсыз, эгер муктаж болсо. Ал жок болсо атаңыз менен, ал жок болсо чоң атаңыз менен бир туугандар ушинтип кете берет. Коңшуна, айылдаш бул. Эми караңыз. Ошентип бербей койгондор дейт. Фаяқула робби лаула аххартани иля ажалин қарибин. Ушинтип айтат экен пендечи. О жараткан Алла, мага бир аз өмүр берчи дейт экенбиз. Жана антип илимдин профессору болуп жүрүп, бир күнү төшөккө жатып калсак, мана өлөсүң болуп, өлүм төшөгүнө келип. Же байлыктын мачырканып, байлыкты кармап жүргөндөн кийин бир күнү эле төшөккө жатып калсак, же болбосо бир мансапка мачырканып жүргөн кезде бир күнү өлүм төшөгүнө жатып калсак, байкуш болуп. Ошондон аны айтат экенбиз да, Кудайым, жок дегенде бир аз болсун өмүр. Көп өмүр дебейт экенбиз. Иля ажалин карибин. Кыска, кичине болсо да өмүр берчи. 5 мал намазды ыхлас менен окуп алайын. Эптесип окуп аткан намаздарыбыз бар го. Ыхлас менен окуп алайын. Ана мен бейбечараларга жардам берип алайын дейт экенбиз. Анан мен зекет берип алайын. Анан ва акум минас салихин. Туз жүргөн пенделерден боло алайынчы. Таква пенделерден боло алайынчы деп суранат экенбиз. Ошондон Кудай сактасын. Эртерээк эсибизге келели дейт. Ажал келгенде валан юаххираллаху нафсан иза жаа ажалуха. Эч бир пендесине Кудай Таалам ажалын кечиктирбейт. Келиңиз амна.
эч качан кечиктирбейт. Келе турган мал болуп калдыбы? Болду. Сурансак дагы, жалынсак дагы, кыйкырсак дагы ажал эмне болбойт экен? Кайтпайт экен, мейли туруп турайын дебейт экен. Бир гана Мухаммад алейхиссаламга эмне кылган? Сураган. Мухаммад, кага каласыңбы? Кудайдан суранайын. Эгер кааласаң, да өмүр берет Кудай. Же өйдө кетесиңби дегенде эмне деген? Чарчадым деген. 63 жашка. Ошон үчүн бүгүнкү күндө пенсия эмне болот? 63 жашта чыгып атасыздарбы? Канча жашта? 63 э? Ошол жактан чыккан. Пайгамбар 63-ке чыкканда эмне дейт? Дагы ишиңи улантасың, жашайсың десе, мен чарчадым дейт. Демек каарылык 63 жаштан башталат экен. Даана каарылык. Ошон үчүн аталарды этияттайлы. Баягыда эле ата болду да мен кечелерде жана тигите беребиз, мите беребиз дегенден этият болуш керек. Карып алгандарга жылуу сөз, жумшак сөз гана керек. Болду. Жылуу, жумшак сөз, ошолорду айтыш керек. Анан эми караңыздар. 63 жашка жеткенде эмне деди? Эй Мухаммад, каласыңбы же кетесиңби десе, эмне деди? Колун көрсөтүп, мен кетем болду дейт. Бирок каякта болду? Башы Айша энебиздин санына коюп жатты. Адам жанына күч келгенде аялынын гана жанында болот экен. Эгер аял аялдай болсо, эч кимди каалабай алат экен. Анткени ыңгайсыз турам этнеси болуп калса, ата-энесин да көргөсүн каалабайт экен. Анын бетин аргысын. Кыргызда сөз бар: атам десе дедирсин, ботом дедирбесин дейт. Эч кимибизди ботолотпосун, кыямат күнгө чейин урпактарыбызды. Бир ата деш мурас бул, билесиздер. Эне деш мурас. Ошентсе да эмне кылды? Пайгамбарыбыз Айша энебиздин санына башын коюп, ага чейин мен ана айна дегенде мен каяктамын дей берген пайгамбар. Жанында турган сахабалар, аялдары эмнеди түшүндү? Бул Айшаны издеп атат дейт. Айшанын жанына барасың десе, анан пайгамбар ишарат кылган да. Ошону Айша энебиздин жанына коюп, башын санына коюп, кичине эс алган саган. Анан секин кел мен айткан бойдон аны кете берген. Анын үчүн пайгамбарыбызда эмне кылыш керек экен? Мыкты сапат менен мамиле кылыш керек экен. Ошого да кээ бир эркектер бар, сонун айкөл, мыкты эркек, бирок аялы начар чыгып калган. Жакшы аялдар бар,үйөсү начар болуп калат, бирок баарын сабыр кылып алдыга жылдырсак болот. Мунун баары эмне менен болот? Илим. Илимсиз эч жака бара албайбыз. Караңгыдан караңгы болгон сайын караңгылыктан башка эч жака чыга албайбыз. Бул боюнча аят менен баштап коелу, баштаган. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ошо менен сөздү жыйынтыктайбыз. Алла Таала Куранда мындай дейт. Фатир сүрөсүнүн 28 аятында: Иннама яхшаллаха мин ибадиги ал-улама. Инналлаха азизун гафур. Алла Тааланын пенделери ким келме кетсе эле баары эле пендеси. Бирок ошолордун ичинен Кудайдан чындап корккон пенделери кимдер? Бир гана сабаттуу инсандар деген. Сабатсыздар сабатсыздыгын кыла берет экен. Ким акча берип койсо ээрчип кетет экен. Ким жакшы сөз менен бир көчө сөз бар го, жибайт этип койсо деп. Баягында алдап койсо, алданган бойдон кете берет экенбиз. Караңгы элди жетелеш оңой экен, каяк болбосун жетелей берет экенсиз. Мектепти 5ке окуган, жогорку окуу жайды бүткөн, китепти көп окуган, китепти сүйгөн адам болсо, ал адамдарды эч ким ээрчите албайт экен. Алтын берип да башка берип да алдай албайт экенсиз. Жок, кое тур, мен териштирейин, тактайын дейт экен. Ушундай экен да. Ошон үчүн Курандын мааниси эмне? Ибадатпы? Же зекетпи? Жок, окуу. Котормосу окуу. Карим деген ыйык. Курандын котормосу эмне экен? Ыйык окуу. Ыйык окуу дейбиз дагы, бирок өзү иш жүзүн аткарбайт экенбиз да. Ошон үчүн окуйлу туугандар. Намаз жөнүндө, үй бүлө жөнүндө, ата жөнүндө, эл жөнүндө, жер жөнүндө. Ошон үчүн шариатта да ушундай кылат. Ата биздин акчабызды, малыбызды, жылкыбызды, уюбузду өзүнө керегине жараша иштеткен акысы бар экен. Менден сурабайт экен. Сизден сурабайт экен атабыз. Бирок кыймылсыз мүлктү сурабайт экен, акысы жок экен. Мен жеримди атам сата албайт экен. Анткени бул кыянаттык эсептелет экен шарият боюнча. Ошон үчүн уй туйт, буканы. Гүлүктү бе туйт, мыкты аялды ким туйт? Аял туйт. Бирок жерди эч ким туубайт экен. Кандай эле сынган кылыч Төлөгөн Касымбек атабыздын китебинде келгендей. Шарият ушундай эске алып койгон. Анда эмесе Кудай буйруса, кийинки жумаларда ушул илим темасын улантабыз. Имам Шафи айткан: кайсы гана адам менен талаш тартышпайын жеңдим, бир гана сабатсыз түркөй тупойлорду жеңе албай койдум деген. Анткени ал өзүнүн сөзүн кечке кежеленип тура берет. Сабаттуу адамдарга оюмду жеткире алдым, сабатсыз адамдарга оюмду жеткире албай койдум депти да. Күйгөндөн айткан экен. Жок, билбейм деп коюп тура берет экен да. Амин. Алла Таала баардыгыбыздын жүзүбүздү жарык кылган болсун. Эки дүйнө тең бактылуулук жолун Куран, ыйык, илимди окуу деп которулгандай, ар бир нерсеге илим менен, билим менен дүйнөдө 251 мамлекет болсо,
бала бакчасынан баштап мектеп университетине жашоо жагынан дагы бүт жагынан илим билимибиз менен жогорку маданияттуулугубуз менен ыймандуулугубуз менен үлгү болууну Кудай таалам баарыбызга насип кылган болсун. Валхамдулиллахи роббил аламин. Ассаламу алейкум.